Анан куна деген ките бар. Куна деген нерсе кээ бирки роуи, хадисти риваят кылган роуилердин аттары айтылынбайт дагы, куниясы айтылат. Абу Фулан, Абу Ханифа деп коет. Абу Ханифанын аты ким? Нуман бин Сабит. Абу Хурайра деп коет, Абдурахман ибн Сахр. Дагы башка ушундай роуилер бар, аты аталынбастан эле куниясы аталынып калган. Аны табыш кыйын. Хадисти окуп атсаңыз, Абу Фулан деп коет. Бул кайсы Абу Фулан? Таппайсыз. Ал ошол адамды тапмайынча, ал хадиске өкүм бере албайсыз. Биз ошолорду каяктан табабыз? Ал куна атайын китептер жазылган. Ошо Абу Фулан деп койгон, паланча паланча, Абу Мухаммадтан мынча бар, бул мынау китептерде риваят кылган, бунун толук аты мынандай деп элдерге жардам берип эмне жазып койгон. Ошол Имам Бухаридин Куна деген китеби бар экен. Бул негизи ар бир жарх ва таадил боюнча жазылынган китептин акыры жагында куниялар боюнча атайын бап бар өзүчө. Ар бир жазылган жарх ва таадил боюнча китепти, мисалы, Тахдибул Камалды карайсызбы, фи асма рижал, имам Миззидики, ау Тахдибу Тахдиб, Ибн Хажар ал Асқаланидики, ау Тақрибу Тахдиб, Мизанил И'тидал, Лисанил Мизан, Усудул Ғаба, ошого окшогон китептерди карасаңыз, акырында, китептин акырында ошо куниясы менен жазып койгондор бар, акырында баяндайт. Бирок имам Бухари рахматуллахи алейхи өзүнчө китеп жазыптыр, жеңил болсун деп, мүмкүн көбүрөөк маалыматты жазыш үчүнбү, Куна деп китеп жазган. Бул аалымдар айтат, бул Тарихул Кабир бар го, анда да куналар айткан, бирок муну өзүнчө жазган, андан башка. Машалла. Бирок бул китеп дагы бизге жетип келе элек, биздин немелерде, китепканаларыбыздан таба элекпиз.